Ассалому алейкум, жамаат. 27 февраль 2026 жыл. Арашан породасындагы эки козу кочкор чыгып турат сатыкка. Могу арттагы светлыйдын энеси графтын внучкасы, бүгүн ровно 3 ай болду. Могу астындагы биринчи горбоностуку, энеси широкийдин внучкасы, ровно 4 ай болду бүгүн, туугандар. Баарыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Могу арттагы графтыкы, туугандар, энеси граф, атасы 80 султандын линиясынан. Экөө тең эле бир кочкордун козулары. Атасы да, энеси да бизде, экөөнүн тең энелери элита класс, машалла. Алган кишилер өзү селекция, өкүнбөйсүздөр буюрса. Бой союн замерка кылган жокпуз, бирок весовой козулар экөө тең, төштөрү кенен кенен, куйруктары разрез, чистота жакшы. Эде кош, мынакей, могу биринчи горбоностуку, энеси широкий да, туугандар. Баасына келгендечи, баалары 1500 доллардан болот окончательно, андан ылдый жок. Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, любой жака салып жиберебиз. Ал эми жаңы баштап аттым эле, экөөнү чогуу алат элем десеңер, анда экөөнү чогуу алгандарга таза 220 000 сомго беребиз. Кызыккандар чала бересиздер, WhatsApp дал ушул номерде. Мынакей, экөөнү чогуу алгандарга 220 000гө берем. Мына, куйруктары конкретный, ачык, экөөнүкү заказга тигилгендей куйруктар. Машалла, машалла, машалла. Дагы бир жолу 0777 95 95 47 номерине чала бересиздер. 0777 95 95 47. Экөө тең узун узун келген мощный козу кочкорлор. Айда, кош. Шш. Шш. Кош, кош. Шш. Ха. Экөө тең горбонос. Тушуктарды көрдүңүздөр, косяктар, разрезтер полный келишкен, туугандар.